Суықтын түшін менен сасықтымы менен орғандардың саны еселеп өсет. Бұға байланышты орқанаға қайрылғандардың көптігінен орындар жетісіз болып, бірғайла қиыншылықтар пайда болады. Сасықтымыдан тышқарыда көптігін жұғышты орылар бар, аларды да естен шығарбау керек. Орқанаға қайрылып, орындың жетісіздігінен коридорға жатуға мәжбүр болып жатқанын айтып, айрым бір жарандар қоңырауға ағышқан. Мұндан ұлам ұшырдағы ауалға сәресеп салып білу үшін республикалық жұғышты орылар клиникалық орқанасының өкілдерін студиямызға шақырғанбыз. Эфирде акцент қызматыңыздарда мен Самара Ақылбекова, саламатсыздар ба. Алғаш студиямыздағы қонақтарменен таныстырып алсам. Қайқиева Бурмайым Қадырбековна, республикалық жұғышты орылар клиникалық орқанасының амбулаторлық кеңеш беру бөлімінің дәрігері, жоғарғы категориядағы врач, саламатсызбы. Ошондой эле Чынаева Дамира Хан Камчыбековна, Кыргыз мамлекеттік медициналық академиясының балдар жұғышты орылар кафедрасының доценті, медицина илімдерінің кандидаты, саламатсызбы. Студиябызға қош келіпсіздер. Алғаш бұл сұрағын екіңіздерге тең ұзатсам. Учурда сіздердің орқанада баяғы авалғандай, бейтаптардың қайрылуысы қандай болып жатады. Учурдағы авалға баа беріп кетсек. Кіміңіздер баштайсыздар? Жауап бере беріңіз. Жұғышты орылар эми сезон-сезонменен болып орылып тұрғандықтан, ошол учурдуу орулар азыркы курч респираторлук орулар көп кайрылууда. Вирустук гепатиттер бир аз азайып баратат, энтеровирустук оорулар азайып баратат, курч респираторлук оорулар ошо азыр элдин арасында грипп деп айтылат, сасыктымо оорусу менен кайрылгандар көп. Ошондой эле бизде курч ич өткөк оорулар менен кайрылгандардын саны деле бир аз азайып калды, бирок такыр жок боло элек. Бизде ооруканада кабыл алуу бөлүмү күнү түнү иштейт. Ал жерде күзөттө врачтар дайыма кабыл алышат, кайрылып турушат, бүт шаар боюнча, республика боюнча кабыл алабыз. Анткени бизде Кыргызстанда бир эле ушундай республикалык жугуштуу оорулар ооруканасы бар. А жаш балдар арасында кандай болуп атат? Учурда абал. Казыркы күндө Бурмайым айым айткандай биздин жугуштуу оорулар бейтапканасына көп эле жарандар кайрылып атат да. Бир күндө кече күнкү күндө эле алсак 19 ноябрь күнү биздин больницага бейтапканага 470 киши кайрылды. Алардын 403 жаш балдарды түзөт да. Негизи жаш балдар азыркы күндө кайсы оорулар менен түшүп кетет? Айтып өткөндөй эле баягы эл арасында айтылган грипп деген, бирок сасык тумоо деген оорусу, сасык тумоонун да түрлөрү бар да. Анын элде баягы дене табы көтөрүлсө деле, дене табы көтөрүлбөсө деле, бирок чүчкүрүп, анан кийин мурунан суу агып, жөтөлүп калса деле бул баягы грипп болуп калбырын деп айта берет да. Негизи бул ал грипп эмес. Грипп деген бул оору дене табы 39-40 көтөрүлүп, баланын башы катуу ооруп, же чыркырап ыйлап эле жан таппай эле, жаналын таппай эле, ушинтип эле башын артка кежегесин тартып эле ыйлай берет. Бул грипптин жанагы кечиктирилги синдромдору бар да. Бул көбүнчө кичинекей балдарды, 1 жашка чейинки балдарга бул нейротоксикоз деген эң жаман түрү. Убагында кайрылбаса бул оорудан өлүмгө да дуушар болуп калышы мүмкүн да. Себеби бул жерде 3 фазасында өтөт да бул. Биринчи фазасы ошо жанагы возбуждение деп коебуз да, бала жаналын таппай эле, температура дене табы көтөрүлүп эле, кыйкырып эле токтобой койгон эме да. Анан бул жерде дене табы көтөрүлгөн, анан кузат бала. Бала кежегесин тартып эле көзүн антарып калганда, бизде баягы кыргызда бир сөз бар эмеспи, көз тийип калыптыр деп эле баягы убагында биздин бейтапканага алып келбей эле, дарыгерлерге кайрылбай эле, бул жанагы молдолорго апарып убакытты өтүрүп коюшат да, өткөзүп. Анан бул жерде калтырак да басып, ошондо жана көз тийди деген диагноздор менен биздин больницага келишпейт да, бейтапканага келишпейт көбүнчө. Азыркы күндө дагы жана кызылча деп айтылып атат. Азыр негизи бул кызамык деген оорусу күчөп аткан мезгили. Көбүнчө бул кызамыктын биринчи белгилери кандай? Кызамык негизи бул эмдөө алса кызамык менен оорубайт да балдар. Көбүнчө азыркы күндө бул эмдөө албагандардан башталып атпайбы? Ошолордон башка балдарга жугуп атат да. Негизи бул кызамыкты чакырган вирус эшик тешиктен башка үйдөнкү этаждарга чейин кирип кете турган, башка комнаталарга кирип кете турган вирус да бул. Анан кийин анын биринчи белгилери бул баланын дене табы көтөрүлүп 38-38.5 чейин, анын үнү бүтүп каргылданып, анан көзү чылпактайт, эки көзү чылпактап эле көздү жарыкты карай албай калат да, үнү каргылданып бүтүп эле.
анан ооруп баштагандан кийин 3 күндөн кийин эле кайра дене табы 39-40 чейин көтөрүлүп, баланын акыбалы начарлап туруп эле, анан кийин баланын кулак артында, мурдунун үстүндө биринчи күнү ошо бетин бүт каптайт да бул кызылдактар, кызыл-кызыл бүртүкчөлөр. Анан экинчи күнү дагы деле дене табы кала берет да, мындай 39-га чейин. Анан кийин ал кызыл бүртүкчөлөр бул колуна, анан денесине тарап, анан үчүнчү күнү бутун көздөй таркайт да. Себеби бул этапность деп коебуз да, бул кызыл бүртүкчөлөрдүн пайда болушу. Ошол 3 күндө баланын акыбалы аябай оор болот да. Азыркы күндө өлүмгө дуушар болгон деле учурлар болуп атпайбы? Ошо кеч келгендиктен, ошондой эле бул кичинекей балдарга, 1 жашка чейинки балдарда аябай кыйын өтөт да. Канча жашта эмдөө жүргүзүлөт нарстелерге? Негизи бул 1960 жылдан бери кызамыктан эмдөө берилип атат. Бирок кичинекей балдарга, ымыркай балдарга 1 жашында жана 6 жашында гана салынат да. Бирок 2015 жылкы болгон кызамыктын эпидемиясында 20 миңден ашык киши оорубады биздин Кыргызстанда. Ошол убакта да по показаниям деп коебуз, көп эле жарандарга эмдөө жүргүзүлдү да. Ал убакта ошол абал жакшырып, 2 жыл жакшы эле болду эле кызамык эпидемия болбой. Быйылкы жылы 2017 жылдын декабрь айынан бери бир да бейтап жок эмес биздин бейтапканада. 5-6 баштап, азыр энди 7-нчи отделениебиз бар, бөлүмүз. 7-нчи отделениеде жалаң ошо кызамык оорусу менен жатышат. Анан бул бейтаптар келгенде баягы биздин бейтапканага айтып атпайбыз, 400 ашык бир күндө кайрылып атат. Анан ата-энелердин жана кыйкырышып, бакышып биздин бейтапканага ар кандай эмелерди айтышып атпайбы энди. Жаман сөздөрдү айтышып атат, ушундай врачтар иштебейт деп. Жок, биздин врачтар 5-6 врач иштейт. Жардамчылары да бар, күндүзкүсү, түнкүсүн да иштешет да. Анан кийин бул бейтаптар денесинде кызыл бүртүкчөлөр чыккан башка бир кабинеттен кабыл алынат. Жана сасык тумоо болгондор башка кабинеттен. Ар бир ооруга өз өзүнчө кабинет бар да, оорулардын эмесине жараша да энди. Ич өткөнү башка, сарыгы башка дегендей. Жанагы бири бирин аралашпайт, бири бирин аралашпайт. Бирок анан келип алар бир жерде жана антип очередь күтүп отуруп калганда алардын арасында кызыл бүртүкчөлөр да бар да. Алар келгенде эле энди баласын алып кирбей эле өздөрү биринчи кирип ата энесин бирөө кирип айтса болот да, менин баламдын денесинде ошондо кызыл тактар болгон деп. Ал кызыл тактарды башка бөлүмгө бат эле жиберишет да. Анан тигил жерде жарым саат отурдум, бир саат отурдум деп эле анан башкаларга да жугузуп атпайбы. Ошонусунда эске алышса да болот да. Себеби бизде кызыл тамга менен жазылып турат. Денесинде кызыл бүртүкчөлөр бар балдар башка кабинетке баргыла деп анын эмеси да, схемасы да көрсөтүлгөн да. Негизи ошол эмеге барса да болот да, барып ошол жерден кеңеш алып, жаткыза турган болсо жаткызылып бейтапканага өз убагында жардам алса жакшы болот дегенде. А бул кызамык менен ооругандардын санынын өсүшү дагы баягы эмделбегенге жараша да. Азыркы учурда диний көз караштабы дейбизби, же да кандайдыр бир себептер менен баягы эмдетүүгө каршы болгон ата-энелер бар да, аларга кандай кеңештерди берет элеңиздер? Энди өздөрү көрүп атат, азыркы күндө бул кызамыктан каза болгон учурлар да болуп атат да. Бул бизде эле Кыргызстанда эмес, башка бүт чет өлкөлөрдө, мындай өнүккөн өлкөлөрдө да болуп эле ал жакта да өлүмгө дуушар болгон учурлар кездешип атат да. Ал жакта деле биздин жарандарга окшогон бул эмдөөдөн баш тарткандар көп экен да. Ошолордун айынан бул ымыркай балдарда көбүнчө 1 жашка чейинки балдарда аябай кыйын акыбалда өтөт да. Ошол балдарын убагында эмдетсе, эмдөөдөн баш тартпай өлүмгө дуушар болбой балдар жакшы болуп кетет эле, же оорубай да калышы мүмкүн да. Ошону эске алышса болот да. Жогоруда айтып кетпедиңиздерби, 400 ашык бейтап кайрылууда депчи. Анан азыр эл арасында айтылып коомчулуктан келип түшүп атат маалыматтар, баягы коридорго чейин жатканга туура келип атат депчи. Бул учурда баягы сиздер мажбурсуздарбы баягы бейтаптарды кабыл алууга, кандайдыр бир учурлар болсо дагы баягы ооруканага жайгаштырганга? Негизи эле бул чындыкка туура келеби деген суроо. Негизи баягы оорукана канча бейтапка ылайыкталган? Эгер оорулуулар только ушундай жугуштуу оорулар менен кайрылган болгон болсо, алар мажбур стационарлык дарыланууга мажбур болсо, биз аны эч качан биз атын баш тарта албайбыз, артка кайтара албайбыз, артка кайтара албайбыз, сөзсүз түрдө жаткырабыз, госпитализация кылып биз дарылайбыз. Аны коридорго, бизде деген оорукана ошо союз убагындагы эле оорукана болуп калып калды да.
Андан бери бизде шаар анда кичинекейле, шаар өстү, миграция болуп атат. Элдин саны өстү ага караганда. Союз уагында жана тери венерологиялык больница дагы биздин ошол эки этаж бизге карачу. Алдагы кандайдыр бир себептер менен азыр тери венерологиялык диспансерге өтүп кеткен. Ошон үчүн биздин больница бүт республиканы азыр жабдоо турат. Республикадан келген оорулуулар дагы, шаардан келген оорулуулар дагы бизге кайрылышат. Мисалы башка өлкөлөрдө, мисалы Өзбекстанда 7 ушу жугуштуу ооруканасы бар экен да. Капельный инфекция, курч, респираторлук оорулар башка да жатат экен. Курч ич өткөк оорулар башка ооруканада. А бизде азыр андай эме шарт жок, но биз дарыгерлер өз күчүбүз менен күчүбүз келишинче иштеп жатабыз. Коридордон болсо дагы место таап, орун таап, сөзсүз ошол кайрылган оорулуларды биз оору дарылаганга аракет кылабыз. Рахмат. Кайрылган күндө да балдарын ал акбалына караса жакшы болот да. Ал акбалы биздикин кыргыздарда көбүнчө чын эле айткан жакшы да, негизи баягы жеттик менен чап келбейт эмеспи. Бүгүн жакшы, эртең жакшы, өздөрү билген дарыларды бере берет дегенде, анан баласы ынтыгып, онтоп, көзүн ача албай калганда уже кеч алып келип калышат да, ошол убакта жанагындай өлүмгө дуушар болгон учурлар болуп атат да. Бул канча учур катталды негизи? Бизде барбызбы? Ал андай саны жок. Азыр эгер болгондо ала келмекпиз. Кайрылгандардын санын айта кетсем, азыр мисалы 18 ноябрда бардыгы 1224 оорулуу кайрылган, анын ичинен 100 оорулуу жаткырылган, жаткырылып лечение кылган. Курч ич өткөк оорулардан 46 бардыгы кайрылып, анын ичинен 25 жаткырып дарыланган. Көбүнчө мындай балдар, балдардын иммунитети кичинекей жаш алсыз болгондуктан алар бул жугуштуу оорулар менен бат эме болуп кетет, кабат кабыл алат. Анан бат убагында дарылап, убагында диагноз койбосо бат ок ичени болуп кетиши мүмкүн да. Кеч кайрылган убакта ошондой эле энтеровирустук оорулар дагы азыр мурдага караганда бир аз азайбай турат. Бардыгы 30 оорулуу кайрылган, анын ичинен 12 адам жаткырылган. Вирустуу гепатит оорулардан 9 кайрылган. Азыркы күндө кичине азайып калды. Азайып атат, но курч респираторлук оорулуулар ОРВИ деп коет. Ичинен мындай бөлүнүп кетет да, риновирусная инфекция, аденовирусная инфекция болуп. Жыл сайын кайталанат эмеспи? Кайсы учурда, кайсы айда аябай күч алат баягы бейтаптардын кайрылуусу? Бейтаптардын кайрылуусу бизге эле жыл мезгилине жараша болот эмеспи? Жай мезгилинде бизге көбүнчө ичек карын жугуштуу оорулар менен көп кайрылат да. Бул бизде 11 отделение болсо, ошонун 8-инде 9 отделениеде бөлүмүндө жалаң эле ушу ичек карын оорулар менен ооругандар. А калган эки бөлүмдө баягы сарык менен жана менингит менен жаткан оорулар болот да. А кыш мезгилинде күн суук болгон убакта көбүнчө бизге бул жугуштуу мындай респиратордук вирус чакырган оорулар көп болот да. Анын арасында көбүнчө бул 3-5 жашка чейинки балдар кээси жеңил эле түрдө ооруйт да, анан бирок дене табы көтөрүлүп кээси азыркы күндө кийинки күндөрү калтырак басып судороги деп коебуз, ошондой балдарда көп түшүп атат да. Температуралар дене табы түшпөй койгон убактарда болуп атат да. Анан бул ичек карын оору бүт эле жугуштуу оорулар менен ооруган балдардын ата энелери эртерээк кайрылса, канчалык эртерээк кайрылса ошончолук балдар жакшы болуп кетет деп айтам да. Рахмат. Биз эскерте кетсек, түз эфирде инфекциялык оорулардын алдын алуу, дарылоо, коргонуу жана учурдагы абалга сар эсеп салуудабыз. Эгерде бул жаатта кандайдыр бир кызыктырган суроолоруңуздар болсо, 0312 коду менен 59-20-55 номерине кайрылсаңыздар болот. Баягы жугуштуу оорулардын айрымдарын атап кетпедиңиздерби? Негизи баягы канча түрү бар жана кандай баягы ошолордун ичинен адам өмүрүнө эң эле кооптуу делген жугуштуу ооруларды кайсы деп эсептейсиз? Негизи бүт эле жугуштуу оорулар кооптуу эмеспи? Бул ичек карын жугуштуу оорулары, анан кийин сарык деп коебуз, ак сарык, кара сарык деп, жана ак сарыгы болбосо кол аркылуу, кир кол аркылуу жуккан сарыктар,
анан кара сарык дегенибиз бул баягы кан аркылуу жуккан оорулар, анан вирус чакырган респиратордук жугуштуу оорулары да. Анан бул жана кызыл бүртүкчөлөр чыккан экзантемный оорулар деп коебуз да, кызылча, бул кызамык, скарлатина деп, анан дагы псевдотуберкулез, парвовирус деп алардын түрлөрү да көп да, суу чечек деген оорулар бар. Анан капель инфекция деп, бул азыркы күндө дифтерия 2002 жылдан бери биздин Кыргызстанда жолугу элек, ал жок болуп кетти, Кудайга шүгүр. Анан кийин көк жөтөл көп болуп атат, анан инфекциялык мононуклеоз оорусу бар, анан кийин тепме деп коебуз, бул паратит оорусу дагы азыркы күндө бар. Анан дагы бул менингиттин түрлөрү, менингиттин түрлөрү. Анан дагы бул жерде айта кете турган дагы бир көйгөй бар. Азыркы күндө элдер салаттарын жаңы эле жаап бүтүп калды эле, аларды ачып адан ботулизм деген оору менен азыркы күндө мына бизге биздин жандандыруу бөлүмдө эки келин жатат да, экөөнүн тең акыбалы оор, бирок өздөрүн билип, сезип, суроолорго мындай кол жазма менен жазып берип түшүндүрүшүп атат да, бирок акыбалдары кыйын эле да. Аны менен да убагында келбесе бул ботулизм деген оору да, бул салаттардан жуга турган оору, аны да эске алыш керек. Бул салаттарды банкаларды ачканда бул салаттардын өңү түзү да, жыты да өзгөрбөйт, баягы банканын крышкасы да көтөрүлүп да калбайт, кадимки эле салаттай болот, бирок аны жегенден кийин эле анын белгилери башталат да. Бул көзү жакшы көрө албай эле, эки болуп көрүнүп, анын үстүңкү кирпектери ылдый түшүп эле, анан жутканда жута албай эле, мындай суу улду жутса ал кайра мурдунан куюлуп, мурдунан кеңкелдеп сүйлөп калат да. Ошол убакта үйдө отурбай тезирээк биздин бейтапканага кайрылса, убагында дарылары бар өздөрүнүн, атайын специфический дары деп коебуз, убагында жакшы болуп кетишет да. Ошону да эске алып коюшса болот да. Мына азыр уже декабрь да жакындап калды, жаңы жыл дегенде мына кыш мезгилинде баягы жайда жасаган, бул күз мезгилинде жасаган салаттарды ачуу башталды да. Анан ошолорду да салат жегенде, салаттын түрлөрү, бадыраң жанагы союз менен баклажан менен салаттарды жегендерде жанагы дагы перец үй шартында чакан, ошолордо эң коркунуч туудурат да. Бул ботулизм деген оору жанагы жугуштуу ичек карындын оорунун эң кыйыныраак түрү. Негизи бүт эле оорулар оор, кечиктирилген кисалардын акыбалдары болот да. Анан бизде кыргыздарда эме бар, эмне ошодой жугабы деп келишет да. Негизи айтып коет эмеспи кыргызда, баягы сыныктан башканын баары жугуштуу деп. Жок, башка бала мага жукпайт го деп. Анан жана сарык оорусунда да баласынын денеси саргайганда гана бейтапкананын көздөй чуркашат да, менин башка балдарыма жугат деп. Ал сарылыгы пайда болгондо бала башка жанындагы балдарга жугуштуу болбойт да. Ага чейинки, ал бир базарга чейинки, бул прижелтушный период деп коебуз, ошол убакта баягы колдонгон идиш аяктары, кашыктары, ошол эле бет ачылары, самындары, бала колдонгон тиричилик оокаттары, ошонун баарында вирус калып калганда, анан ошону колдонгонда башкаларга жугат да. Түшүнүктүү. Баягы инфекциялык, башкача айтканда жугуштуу ооруларды кантип алдын алса болот? Баягы дарылоого караганда алдын алуу, профилактика оңоюраак деп айтылат эмеспи? Коргонуу жолдоруна токтолуп кетсеңиздер да, баягы жарандар тарабынан өзүлөрү кандай коргонууга алыш керек? Ошол эле учурда мамлекет тарабынан да кандай иштер жүргүзүлүп жатат? Ошол жогоруда айтылып кетилгендей, кызамыктын алдын ала бул деген эмдөө ошо схема. Ар бир бейтапкана, ар бир жаран өзүнүн бейтапканасына барып эле. Кечиресиз, биздин көрүүчүбүз түз байланышта экен, суроосун кабыл алалы, андан кийин улантсак. Саламатсызбы? Рахмат. Бул сиз жаңы ооруп атасызбы? Сиздики, наверное, бул хронический гепатит болуш керек да, B+D деген эки гепатити. Сөзсүз түрдө кайрылсаңыз болот, бизде атайын диспансердик кабинеттер бар, ал жерде врачтар кабыл алышат. Келип анализдерди тапшырып, өзүңүздүн ал акыбалыңызды көргүзүп, анан фиброскан деген да бар. Келип кайрылсаңыз болот, сөзсүз түрдө. Баягы сарыктын канча түрү бар? Өзүңүз айткандай баягы өнөкөт деп да айтып кеттиңиз да. Бул сарыктын азыркы күндө жана острый гепатит деп коюсу, курч кармаган бул 7 түрү бар. Анын 2 түрү болсо бул А, анан Е дегени бул кол аркылуу, кир кол аркылуу, суу аркылуу жуккан түрү да. Анан 5 түрү бул кан аркылуу жуккан сарыктын түрлөрү.
Б анан Д деген экөө жанаша жүрөт, Б болгон ооруларга Д кошулушат, кошулат. Анан кийин же оор бүткөндөн кийин кошулушу мүмкүн кайра жугузганда. Анан СТР деген бул молчаливый убийца деп коёт да. Негизи бул билинбейт баягы биздин кыргыз жарандары тойго бардым эле ошондо көбүрөөк тамак жеп алыпбырмын, боорум ооруп калыптыр деп эле жүрө беришет да, анан диета сактап коюп. Анан кийин эле анализди тапшыра келсе эле уже гепатит С деген оору жаман оору чыгат. Анан казыркы күндө эки түрү F жана G деген түрү бар да, ал биздин өлкөдө пока анын реактивдери жок биздин өлкөдө пока мындай аныктала элек да, бирок жер жүзүндө бар, бул жети түрү бар да казыркы күндө. Бул илимпоздорго белгилүү болгон. Рахмат. Бизде дагы бир көрүүчүбүз байланышта экен, суроосун кабыл алсак. Саламатсызбы? Байланыш үзүлүп калды. Жогорудагы суроого баягы жугуштуу ооруларды алдын алуу жана профилактикаларга токтолуп кетсеңиз да. Кызамыктын алдын алуу бул эмдөө тарабынан, мисалы эгер бала жакшы өзүнүн убагында эмдөөлөрдү алган болсо, кызамык менен оорубаш керек. Ошон үчүн биздин ата энелер ар бир балдарын өзүн эмдөөгө убагында алып барып, бейтапканасында учетко коюп жакшы эме кылган болсо бизде биздин өлкөбүздө кызамык деле жок болмок да. Эми ар бир оорунун өзүнүн алдын алуу эмелери бар. Мисалы сезонный бул учурдагы курч респиратордук оорулар, грипптики, сасык тумоонун өзүнүн вакцинасын тоже жасап атышат азыр ар бир бейтапканада өзүнүн учету менен жанагы группа рискаларга биринчи жасайт. Жүрөк оорулар, хронический оорулары бар, обструктивный бронхит, бөйрөгү, кан оорусу барлар ошолорго биринчи жасалган. Анан ар бир жаранга эле ошондой өзүнүн бейтапканасына барса жанагы семи үй бүлөлүк дарыгерлери жасашат. Анан калган ооруларды айтсак, мисалы ичеги карын оорулары бул жанагы соблюдение правил личной гигиены деп коет, өзүнүн ушу правилаларды эрежелерди тазалыкты сактап, колун таза жууп, айрыкча дааратканадан кийин, анан кийин тамак ичердин алдында эле ушундай эрежелерди сактаган болсо, анда ошол оору менен оорубаш керек. Ботулизм оорусу ошол үй шартында жасалган консервацияланган оору менен жуккандыктан ушу биздин жарандарга вообще үй шартында консервация болгон, консервациялабаш керек деген эле ушундай сунушту айта элем. Анткени бизде болот ушундай бир үй бүлөдөн бардык үй бүлөнүн үй бүлөлөрдүн адамдары жатып калган учурлар болгондо, анын ичинен бири чөтөрдө каза болгондор болгон, ушундай тяжелый случайлар болгон. Рахмат. А бизде көрүүчүбүз түз байланышта экен, суроосун кабыл алсак. Саламатсызбы? Угатабыз сизди, сурооңузду бере бериңиз. Рахмат. Так, сарыктын Б түрү деп атпайбы? Бул сарыктын Б түрү бул кан аркылуу жукканда оору болот. Бул жанагы эле тиш доктурларга барганда, анан бүт эле анализдерди тапшырганда ошол убакта байкап да көрсөңөр болот өзүңөр. Кандай шприцти сиздин алдыңызда ачтыбы? Анан ар бир колгаптарды, перчаткаларды менять эттиби сиздин алдыңызда? Бирөөгө укол жасаган эле ошол колгабын чечпей туруп эле ошол эле перчатка менен кайра укол жасаганда, анан кийин гинекологдорго то есть ал жагында көңүл бөлүш керек да. Анан кийин үйдө ата энесинде эгер ошол Б түрүндө сарык болсо, бул негизи балдарга да жугуп калышы мүмкүн да. Бирок балдарда азыркы күндө бир 2002 жылдан берки балдарда Б түрүндө сарык эмдеп алгандарды кездешпей жатат да, жок да. А эмдеп албасак азыркы күндө баягы эле биздин көп эле жарандар роддомдогу эле биринчи эле эмдөөсүн алган, калганынан жолдошум отказ берип койду деп албай атышат да. Бул да эң жаман түрү да. Бул Б түрү деген бир түрү, бул же адамды өлтүрүп тынат, же жана хронический өнөкөт гепатитке айландырат да.
себеби бул баягы эле бир жылга чейин диетаны кармаш керек, анан дагы оордук көтөрбөй анализдерди тапшырып туруп, ошол эле жугуштуу оорулар бейт апканасынын атайын диспансердик бөлүмдөрү бар да, кабинеттер ошол жерге келип туруп, аларга кайрылып туруш керек өзүн эметкенде, анализдерди тапшырса. Анан бул кайсы белги бар? Көбүнчө бул чоң кишилерде 16 жаштан өйдөгүлөрдө көп болуп атат да азыркы күндө. Өткөндө эле мына бир кыз 20 жашар кыз каза болуп калды. Ал болсо жанагы денесинде татуировка жасаган да. Анан ошондо эле барып кайра ошол эле жерге барып кайра оңдотом деп, бирок башка эч кандай мындай эмне турган причинасын таппадык да, башка возможно деп эле ойлоп атабыз да, ошодон эле санитардык нормалар сакталган эмес. Бул обычная работа с препаратами крови деп коет да. Анан бул маникюр жасатканда деле, анан үйдө деле карап көрсөңөр өзүңөрдүн жанагы тырмак алган тырмак алган эмеңер, негизи ар бир адамдыкы өзүнчө болуш керек да. Үйдө 5 киши болсо 5-өөнүкү 5 башка болуш керек. А бизде кыргыздарда ошо баарын эле бирөө менен эле ала берет эмеспи? Эгерде үйдө ошондой киши болсо абайлаш керек да ал. Эгер кан тийип калса, жууп калса, ошол ийнелерге, төөнөгүчтөргө же лезвияларга ошону негизи жок кылыш керек да. Аны башка үйдүн жарандары колдонгонго болбойт, ошондон эле жугуп калат да. Бул оору жуккандан ооруганга чейин 2 айдан 6 айга чейин өтүп кетет да. Ошондой эмеси алгачкы мезгили деп коебуз, инкубациялык мезгили деп коебуз. Бул убакта оорунун эч кандай белгиси жок болот да. Анан кийин эле преджелудочный период деп коет, баягы сарысы денесинин сарысы пайда болгонго чейин. Бул бир базардан 2 базарга чейин өтүп кетет да. Баягы шалдырагансып эле тамакка табити тартпай эле кускусу келип окушуп кузат. Анан кийин тамактын жытына да мындай эме болот да, сасык жыттанып эле. Анан кээсинин буттары ооруйт, булчуңдары ооруйт, сөөктөрү ооруйт, кээде жөн эле температура болуп эле. Бирок ушул убакыт преджелудочный период деп коебуз, бир базардан 2 базарга чейин өтүп кетет да. Анан кийин сарылыгы пайда болгондон кийин, 1-2 базардан кийин адамдын акыбалы жакшы болбойт. Бул биринчи белгиси жанагы А сарык деп коебуз да. Бул кол аркылуу жуккан сарыктын эң биринчи отличительный признаки деп коебуз да. Ал жерде баланын денеси саргайып калганда баланын акыбалы жакшы болуп калат. Кайра баягы тамак ичпей шалдырап жаткан бала кайра тамак ичкиси келип кузбай калат да. Бул бир эле ушул гепатиттин А түрүндө баланын акыбалы жакшы болуп калат да. Башка түрлөрүндө жанагы 5 түрүндө, 6 түрүндө эч убакта акыбалы жакшы болбойт да. Түшүнүктүү. Баягы эгерде адамдар жугуштуу кандайдыр бир инфекциялык ооруга чалдыкса, дарылануу жолдорун дагы айтып берсеңиздер да. Мисалы үчүн баягы биринчи жардам кандай көрсөтүлүшү керек? Кээ бирде баягы кечиктирилген жардам көрсөтүү керек болуп калат да. Кээ бирлер бар баягы үйдө дарыланып, сиз жогоруда айткандай баягы элдик дарыгерлерге кайрылып жүрүп алышат да. Ошол учурда баягы биринчи жардам кандай көрсөтүлүшү керек? Баягы дарылануу жолдорун айтып кетсеңиз да. Эми дарылануу жолдорун айта кетсек, бул жерде айтып атпайбы, баланын биринчи эле иретте бул дене табы көтөрүлөт. Анан дене табын көтөрүлгөндө да кээ бир балдардыкы 38-38 жарым, кээси 37 деле жана антип калтырак басып кетет да, судороги болуп. Кээсиники 39-40 чейин барат. Мына кечээ бүгүн бөлүмдөн бир баланы көрүп 41-6 болду дейт апасы, дене табы көтөрүлүп 4 жашар баланы таза түшүрө албай койдук деп койду да. Анан кийин бул дене табыны түшүрө турган дарыны бергенде баланын дене табы 3-4 саатка түшүп, бала өзүн жакшы сезип ойноп тамак ичип калат. Ал түрү бар да. Бул дене табынын бат түшүү же көпкө чейин түшпөй эле кайра эле көтөрүлө берет. Ошого жараша оорунун түрлөрү да болот да. Бул жана айтып атабыз, азыркы күндө менингит да бар да. Менингит деген бул да ошол эле аба аркылуу жуга турган оорулардын бири да. Бул менингококко менингит дегенибиз бар. Бул да температурасы баланын дене табы 39-40-40-40-тан да ашып кетет. Дене табын түшүргөндө ал 5 мүнөткө да түшпөйт да, болбой эле кайра эле көтөрүлө эле баланын денеси боппоз болуп, ээктери көгөрүп эле, анан бала денесине кол тийгиздирбей эле ынтыгып онтоп дем алып калат да. Ошондо чоңураак балдар болсо аны башын ылдый мындай же үйдө көтөрүп ээгин төшкө тийгизип көрүш керек да. Же чоң кишине сурансаң ылдый мындай башыңды ылдый кылып көрсөң десең эле башын тартып эле артка кайкалап калса бул көбүнчө менингит болот да. Анан убакта да көпкө кармалбай үйгө бат эле келген жакшы да. Бул себеби убагында келбесе бир күндүн ичинде же 2 күндүн ичинде келбесе
Бул бала өлүмгө дуушар болуп жеген келес оолу да болуп калат да. Бул менингиттин эң жаман түрлөрү. Дагы менингиттин дагы башка пневмокок жана гемофильный палочка деген чакырган түрлөрү да бар да. Ал көбүнчө бул ымыркай балдарда да кездешет. Ал көбүнчө балдарынан ириң агып, кулк ириң агып, анан дарыланып, дарыланбай, кыргызча дарыланып деле уялбай айтып берейинчи. Ошондойлордо алардын да бул вторичный менингит деп коебуз да. Ошол кулактагы ириң мээге чагып кетип, анан балдарды жанагындай инвалидке чейин алып келип атат да. Анан чоңураак балдарда азыркы мектеп окуучуларында 7-нчи класс, 6-нчы класстан өйдө студенттер мындай көчөдөн байкап көрсөңөр азыр баары эле жалаң баш жүрөт да. Ошо жалаң баштан да бул башка суук тийгенден да бул менингит оорусу да болот да. Аларды эле жана гайморит деп коебуз. Ошо гаймориттен бул ириң чаап, мээге чаап кетет да. Ошодон да балдар, чоң кишилер да бул инвалид болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бул дене табы түшпөй атканда башын деп сынып катуу чыдабай чоң киши да кыйкырып ийлейт да бул жерде баш ооругунда. Анан кузат. А кусканда болсо жеңилдебейт эч убакта. Анан балам уктап атып эле атырылтып кусту деп коет да. Бул көбүнчө менингиттин белгилери болот да, биринчи белгилери. Анан баягы бизди ата энелер биздин бейтапканага келбей бүтө эле үчүнчү балдар жок балдар ооруп каранасына кайрылып атпайбы. Ал жерде да биздин больницага эле окшогон бейтапканага окшогон очередь эле көп да. Ал жака бир саат отуруп очередь эми убактысын кетиришип атпайбы. Анан кайра бизге келет дегендей бизде да ошондой эле очередьне айтып өттүк. Анан ал жерде да отуруп калат, анан баланын акыбалы начарлап кетет да ошол убактачы. Анан ар бир эле ата эне өзүнүн балдарынын оорусу оор көрүнөт, баары эле кыйкырышып бакырышып баягы очередь талашып эметишет да. Анан бизде ал жерде врачтар эч эле отурушпайт, бат бат эле оорунун кандай түрү болсо ошого жараша эле жардам берилет да. Биринчи ошо дене табын байкап көрүңүздөр. Анан дене табы түшпөй атабы, көздөрү чылпактап атабы, жөтөлүп күнү бүтүп атабы, ошол убакта да денесин да ачып карап көрүш керек да баланын. Баланын денесинде кызыл кызыл бүртүкчөлөр барбы же жокпу? Эгер кызыл бүртүкчөлөр болуп калсаң, бала колуңду денесине тийгизбей атсаң, анан ошол кызыл бүртүкчөлөрдү ата энелери басып көрүш керек да, байкаш керек. Эгер басып көрүп, басканда өчүп калып, кайра пайда болгон, бул жанагы бул менингиттин бир эң жаман түрү бар, менингококцемия деген бар. Менингококцемия сепсис деп коебуз да. Анда ар бир кызыл бүртүкчө бул өчпөйт, анан бир томпойгонсуп турат да. Аны карап турсаң эле жана жайнап эле чачырап жайылып кетет да. Бул эң жаман түрү. Бул убакта батыраак тез биздин бейтапканага жетпесе эң жаман акыбалга алып келишет да, өлүмгө дуушар кылышы мүмкүн. Бурмай майыбызда кошумчалап кетсеңиз да, ушул суроого элечи, баягы наристелерден тышкары чоң адамдар дагы баягы дарылануу жолдору баягы биринчи жардам кандай көрсөтүлүш керек да, баягы сиздер айткандай жугуштуу ооруга чалдыканда. Дене табын эметип өлчөп, анан кийин аны эгер өтө бийик болсо түшүрүш керек, парацетамол кылып. Биринчи жардам. Анан кийин ар бир любой эле ооруда суюктукту көп ичирүү керек. Балага дагы, кичинекей балда болсо, чоң адамдар деле, кичинекей балдар дагы же ичпейт дешет ата энелер, бирок аны ошону ичиргенге эме билиш керек. Бул баардыгы эле жугуштуу ооруларга тиешелүүбү же бүт эле жугуштуу ооруларга да? Кайнак сууну, жылуу жылуу кайнак сууну бериш керек. Сууну улам улам чай кашык менен эле бере бериш керек. Өтө кичинекей болсо пипетка менен берилсе болот, жана бутылка менен, шприц менен. Это у нас да путем отпаивания деп коет да. Анткени бала дене табы көтөрүлгөндө ошону өзүнүн эмесин, суюктугун кетирет, кусканда, ич өткөндө суусундугун кетирет да, чтобы обезвоживание болуп калбаш үчүн, кургап калбаш үчүн ушундай кылып отпаивать этип турат. Анан кийин ошол ар бир вирус кайсы любой ооруда болбосун, ал өзүнүн токсиндерин чыгарып, анан адамдын организм, кичинекей балдардын организм уулайт. Ошо уулануу аркылуу ошо дене табы көтөрүлөт, кусат жана башка белгилери пайда болот. Ошол токсиндерди улам улам суюк суусундукту ичип сара кылып турса, жана токсиндер дагы улам бат бат чыгып турат. Ошо ата энелер эми тез жардам чакырабы же врачка барабы, ошол убактарда сөзсүз суусундукту берип туруш керек балдарга. Түшүнүктүү. Бизде дагы бир көрүүчүбүз түз байланышта экен, суроосун кабыл алсак. Саламатсызбы?
Түшүндү. Байланышып калды окшойт. Баягы сасык тумоого каршы негизи вакцинациялоо эмдөө жыл сайын жүргүзүлөт. Ал үчүн баягы саламаттык сактоо министрлиги атайын тендер жарыялап, анан баягы дары-дармектерди алып келет. Негизи бул күз мезгилинде туура келсе керек эмдөө иштери. Негизи быйыл бул багытта кандай иштер жүргүзүлүп жатат? Бул багытта иштер жакшы эле жүргүзүлдү. Биздин өлкөдө 70 миңден ашык доза бул Грипол деген российский эмдөө дармегин алышты. Анан көп эле кишилерде бул курч мүнөздө кармаган жугуштуу ооруларды респиратордук октябрь айында эмдөө алыш керек да. Азыр күз мезгили күн суук калды. Мына өткөндө жакшы эле суук болуп калды эле, азыр күн ысып кетти, азыр кайра. Бул уже күн биринчи суук башталганда эле ага чейин алып коюш керек да негизи ошодон. Кечирим сурайм, сөзүңүзгө аралжы, биз көрүүчүбүздү кабыл алалы, суроосу бар экен. Саламатсызбы? Угатабыз, сизди сурооңузду бере бериңиз. Кайра кайталап койсоңуз. Кайсы жактан байланышка чыгып атасыз? Мен Ошо областынан. Рахмат. Учет, эгер учетуңуз болсо, үй бүлөлүк дарыгерлерге сөзсүз кайрылыш керек. Эгер дем алуу жетишпей кысылып аткан болсо, бронхиальный астма болуп калышы мүмкүн. Ошо болсо хронический обструктивный болезнь легких деп коет, эмфизема легких, ошолордон эми дарыгер көргөндө анан ошол диагноз коюп анан айтат да. Бул жерде момундай айтыш. Негизи бул жугуштуу оорулар бейтапканасында кайрылганга болбойт да, бул көбүнчө жана пульмонолог деп коебуз, аллергологдорго кайрылыш керек да. Бул киши негизи бир эмеге аллергиясы бар да, ошо менен эле мындай контактта болуп калса, например, кээде күзгө маал болот, бул күзгү полинос деп коет, анан жазгы полинос деп коет. Баягы жаңы гүлдөп баштаганда же чөптөр кургай баштаганда ошо дем алуусу кыстыгып эле дем ала албай эле мындай кыч-кыч болуп калат да. Негизи кычылдап калат да. Вот ошондо үчүн бул үй бүлөлүк дарыгерлерге барып ошо пульмонолог, аллергологдорго көрүнүш керек да. Анан үй шартында байкап көрүш керек. Эгерде үйүңөр кичинекей балдарга деле бул эме тиешелүү болот. Анан бат-бат эле кээ бир бейтаптар бизге кичинекей бала, ымыркай балдар келе берет да, улам эле жана обструктивный деп коебуз. Ошол синдром менен да, синдром бронхиальный обструкция деп коет. Бул убакта үй шартында карап көрүш керек да. Себеби азыркы күндө жаңы конуштар көбөйүп кетпедиби? 40 ашык конуш болду. Ошонун көбү эле сыз жерде жайгашып атат да. Анын азыркы күндө күн суук болгонуна жараша алар бир эле комнатасын жылытып эле башка комнатасы муздак болуп туруп ал жакта көгөрүп атпайбы? Эгер ошондой саз жерде жашагандардын балдары көбүнчө ошол ооруга чалдыгып, бир айда 2-3 жолу кайталанса, бул жана синдром бронхиальный обструкция деген оорунун түрү, ал кандидат деп коет да, жана бронхиальный астмага. Ошон үчүн ал жерден кетиш керек да. Үйдүн ичи кургак болуш керек. Андай көгөргөн үй, бул үй шартында чоң кишиге да и кичинекей ымыркай балдарга да аябай жаман таасири бар да. Рахмат. Бизде дагы бир көрүүчүбүз байланышта экен. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Сурооңузду бере бериңиз.
Сұрыңызға түшіндік, 3 жашар бала екен. 3 жашар ба, 3 айлық. 3 айлық дедім, бірақ енді 3 айлық ымырқай балдарда бұл хронический бронхит болмайды негізі. Анжана вирус бар деп атасы, вирустан толтыра көп нәрсе жоқ қазіргі күнде. А вирус жана цитомегаловирус бар болды екен, вирус простой герпес деп қой, хламидия деген бар, жаңағы дағы микоплазма деген вирус та емес, же микроб та емес, ушундай бір көп коронавирус, метапневмовирус деген аябай вирустар көп негізі. Ал қайсы вирус болды екен? Анан бала төрөлгөндөн баштап эле ооруп атабы, денеси сары болдубу, башка денесинде башка органдары да бул ооруга кошумча болду, ошол жагын да байкап көрүш керек да, бирок 3 айлык балдарда хронический бронхит деген диагноз болбойт да негизи. Туура эмес дарыланган деп айта аласыздарбы ошондо? Туура эмес дарыланган деп айтсак болбойт, бул көбүнчө ата-энесинин кеч кайрылгандыгынан болот да. Ана может кээде баягы өздөрү самолечением деп анан тиги дарыны койдун майын сыйпадык дейт, анан иттин майын ичирдик, анан жанагы барсуч ижир деп ар кандай өздөрүнүн мындай методдор менен народный методдор менен лечить эткендер да бар да. Сиздердин баягы ооруканага кайрылса болот экен да? Бизде оорукана бул хронический бронхит. Эгерде температурасы жок болсо, мурунан суу акпаса, жөн эле бала кышылдап дем ала албай катса, бул көбүнчө жалдагы больница бейтапканага кайрылыш керек да. Бул жерде аны аллерголог менен пульмонолог керек да сиздерге. Вот ошо врачтарга кайрылып, ошолордон дарылоону алсаңар болот. Рахмат. Бизде дагы бир көрүүчүбүз бар экен байланышта. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Угатабыз, сурооңузду өрөрүңүз. Эме тамакка түшүп жөтөл бергенде эмне кылыш керек? Жатканда особенно отурганда көрсөтүлбөйт, жатканда көрсөтүлбөйт. Бул көп убакыттан бери болуп келе жаткан көрүнүш пе? Өзүңүзбү? Чоң киши экен. Чоң киши, чоң киши. Эми жатканда жөтөлгөн деми кыстыккан бул жаздыгын карап көрсөңөр, кандай жаздыкта жатат? Баягы илгерки тооктун жүнүнөн жасалган жаздык болсо, ал бул аллергия бере турган эме да, пух деп коебуз да. Анан кийин мындай эметкенде жөтөлбөсө бул көбүнчө только аллергический болот да булчу. Бул негизи аллергиялык баягы оорудун белгилери экен да. Бул жаздык болбойт да, жанагы тооктун жүнүнөн жаздык, ошого возможно аллергия берип атат. Ошо жаздыкты карап көрсүн. Анан дагы үй шартында дагы берки жерде баягы жүндөн жасалган эме килемдер болот дегендей, анын ал жагын да карап көрүш керек. Кийинген кийимин, ичкен тамагын, үй шартын, бардык үй шартын карап көрүш керек да. Рахмат. Бизде дагы бир көрүүчүбүз байланышта экен. Саламатсызбы? Угатабыз сизди. Көрүүчү угатабыз сизди, сурооңузду бере бериңиз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Өткөндүн баланын үчөөсү аябай өтүп, врачтар диагноз коюшту, стационар окутту. Ал окутту. Ал кенде кандай дарыласа болот, антибиотик берип болгондо. Рахмат сурооңузга. Бул стафилококк чакырган бул чума 20 века деген ошондой бир микроб болчу да, бактерия болчу да. Анан кийин ал азыркы күндө кайра дагы кичинекей ымыркай балдарда көп эле кездешип атат да. Бул кичинекейине төрөлгөндөн баштап киндиги ириңдейт, убагында бүтпөйт, кинде көздөрү чылпактаган. Анан бул апасынын эмчек учтары кесилип, жанагы мастит болгон ооруларда көбүнчө ошо стафилококк болот да. Анан стафилококктун кайсы түрү? Бул 3 түрү бар да негизи стафилококктун. Бул эпидермальный деп коет, анан кийин жанагы золотистый стафилококк, орусча аттарын айта берейин, анан белый стафилококк деп коет да негизи. Ошонун кайсыл анализи чыкты экен. Анан үй шартында эгерде балаңыздын ич өтүп атса, бат-бат өтүп эле мындай эми 3-4 жолу бул эчтеке деле эмес, анан көбүнчө жана 6-7-10 жолу анан суу чычкан эми жаман түрлөрү бар. Бул жерде коллегам айтып кетти, баланын ич өтө баштаганда эле жана суюктукту көп бериш керек да. Анан ич өткөндө дагы эмнеге көңүл буруш керек? Бала суу ичиш керек, анан кийин баланын сийгенин текшеришиңер керек да эң биринчи иретте. Баланы сүй, кээ бир ата энелер айтып коет, суу берип эле жатам дейт, сууну ичип эле жатат. Бирок билбейм дейт, же сийип атабы, же чичип атабы, суу чичип атабы билбейм дейт да. Ошол убакта азыркы күндө көп эле болуп атат, бул балдардын бөйрөктөрүн отказ берген учурлары көп да, андай ооруларды, бейтаптарды көп эле көрүп атабыз да. Анан кийин ал бул баланын ич өткөндө
бұлжырак чечип, халай дет чечип, анан бала заңдарда ийлап, кыңкыстап, беттер кызарып атса, бул сөзсүз түрдө эле кандерин чече турган, бул орун кыйыныраак түрлөрү болот да. Анан кээ бир ата-энелер айтат, мен суу берип атсам эле суу чечип атат деп коет да, негизичи. Бул андай болбойт, эч убакта бизге энди оозубуздан кирген суу деген түптүсү эме эмес да, трубка эмес да, түз эле кайра чыгып кеткен. Ошон үчүн кээ бир ата-энелер суу бербей коюп, балдарын денеси кургап калган акыбалда алып келип, аябай кыйын акыбалда жандандыруу бөлүмдөрүнө түшөт. Ошону да карап көрүңүздөр да. Рахмат. Тилекке каршы бизге эфирге чектелген убактыбыз соңуна чыгып калыптыр. Сиздерге убакыт бөлүп, студиябызга келип, көрөрмандарыбыздын биздин суроолорго жооп бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдирем. Ишиңиздерге ийгиликтер боло берсин. Ал эми биз көрсөтүүбүздү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Кызматыңыздарда мен Самара Акылбекова болдум. Кайрадан эфир аркылуу амандашкыча бар болуңуздар.